Эми гана деп айтсам. Акынбай ата, туура эле айтып атам. Сизди Барчын акеме тартып барайын, суранды эле. Бияка көңүл бурбай эле суроолорун берип алайын. Канчага келдиңиз? 77. 77ге келдиңиз. Токтогулдан келгенде сиздин аталарыңыз келеби же сиз өзүңүз келесизби бияка Токтогулдан, Кетмен төбөдөн? Атам келген да. Ошо конгон жериңиз Бото Кара болот, э? Биринчи келген жерим Бото Кара. Маданият Бото Кара. А бул Хамзага атаңыз биринчи келеби же уже сиз келесизби Хамзага? Атам менен бирге. Атам менен келесиз, э? Бул сиздерде бир туугандарыңыз жокпу, э, биякта, бул ушул аймакта? Жок. Ошондо мына бул Алымкул аке, сиз улуу уулу болосуз, э? Ооба. Шералы чыгып кетти, ал болсо кичүүңүз. Ооба. Мына, Барчын аке, аманатыңызды аткардым, курултайга чакырдым. Мына күбө, мына сизди эми Кудай буюрса, барабыз. Аманатты өткөзүп бердим. Көлгө 10-августка чейин четкий числосун айтса, ким менен кабарлашып туралы, э, Камчыбек? Камчыбек. Камчыбек менен. Контролдо депчи. Контролдо да ошо. Так, буюрса. Информацияны ошондон ала бересиз. Анан буюрса, бул Салафудин менен телефон алышып алдым. Могу майларда буюрса экөөбүз план түзүп алдык. Мына бул биздин жигит, тиги Асаке тияк бияк кыдырып келели деп сүйлөштүк. Спокойно ал деп. Ошондо бир шашпай бир тийип өтөйүн, э, сизге бир кенен. Жок, азыр бүгүн деле калса. Жок, бизде тиги.